Канча сурап атасыз? 130 деп атат. 130 деп атат. 1 жаш. Телефон номерди айтыңыз. 772. 772. 77. 77. 78. 78. 83. 83. Туугандар, мынакей, Бишкектен Жалал Абадка, Ош, Өзгөн, Кара Кулжа, Ноокат, Кызыл Кыя, Баткенге чейин жылкы, уй, кой ташыйбыз. Ушул номерлерге байланышсаңыздар, Сокулук мал базарынан малдарыңыздарды жүктөп алып барып берет. Мына, достор, опилканы төгүп коюптур, эки этаждуу экен. Ушул номерлерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Мынакей, алды жагынан дагы көрсөңүздөр болот, туугандар. Мына номерлери. Ушул машина мал жүктөйт, кыскасы. Чалып байланышып, ал жактан деле алып келе бересиң, э, Бишкекке? Ал жактан бул жака. Бул жактан тияка, ал жактан бияка, Баткен, Разаковго чейин барасың? А? Разаковго чейин барасың? Разак. А. Границага чейин. Границага чейин. Мына номерлер. Номерлерге байланышсаңыздар болот. Акы деген жигит ушунун ээси. Анда биз менен болуңуздар, жылкы базарларды тартып көргөзөбүз. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар Ютуб каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 10 май 2025, Чүй облусу, Сокулук жылкы базарын көргөзүп беребиз авылда. Биз менен болуп, каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Жылкы базарды көргөзүп берели, туугандар. Бул жакта байланып турат, ээлери көрүнбөйт. Мындай ээлери барларды тартып көргөзөбүз. Булар кимдики экен? Ассаламу алейкум. Канчадан сурап атасыз могу чаарларды? 90 000 сомдон. Жаштары кандай, байке? Тай, эркектерби? Телефон номер айтасызбы? Онлайн. Момундай тайлар экен, мына, көрдүңүздөрбү, экөө. Аппалуза да, аппалуза. Чаарлар. Мындайлар аз болуп кетип атат барган сайын, туугандар. Мына, чаптар деп коет, чаар деп коет эми. 0508. 0508. 15 15 61. 15 15 61, э? Кайсы райондо болосуз? Арашан. Арашан, мына экөө экен. Экөө тең эркек, э? Мына кулундуу бээ бар экен, 160 миңден сурап атат, туугандар. 160 миң деп. Тет жерде кара тай, кара кашка соода болуп атат окшойт. Мына сиз атты сатсаңыз болду. Ассаламу алейкум, байке. Иштериңиз жакшыбы? Бул кандай порода? Дончак. Дончак, э? Мынакей, дончак издегендер бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Машалла, жашы кандай? Жашы 7 асый. 7 асый дейт, мынакей, дончак. Таза дончак экен, э? Мына жалдарын көрүңүздөр. Таза дончак, туугандар. Канча сурап атасыз? 5000 доллар, э? Документи барбы? Документ жок. Жок, э, документ. Каякта болот адрес? Адрес Бишкек. Бишкек, совхоз Фрунзе экен. Номер айтыңыз. Кызыккандар болсо. 0559. 0559. 10. 10. 70. 70. 86. 86 деген номерлерге байлансаңыздар болот. Улагы барбы? Бар, улак. Үйүрүчү? Бар. Болду. Чала бересиздер, туугандар. Жооп дейт баардык. Бою канча чыгат? Бою 60тан жогору. 1,60тан жогору экен, мына. Картинка экен, дончак, таза. Туугандар, мына Сокулук мал базарына көрүңүздөр. Каналды колдоп көрүңүздөр, туугандар. Күн ачылып, ысык болуп кетти. Жакшы. Алда кайсындай тайларды көрсөтсөк экен эми. Алдыбыздан чыкканын көргөзүп бере берели, туугандар. Карап, мына тайлар. Канча экен тайыңыз, байке? 60. 60, эркек тай, э? 60 дейт. Ассаламу алейкум, байке. Кандайсың? Жакшы, майрамыңыз менен кечээки. Рахмат. Иштериңиз. Рахмат, рахмат. Канча сурап атасыз буга? Карагабы? Э, Карага берер жерим 105 000. Берер жериңиз 105. Бул айгыр эркекпи? Эркек. Эркек, э? Жашы кандай? Кунан. Кунан. Бул канча? Тай. А, ургачы байтал экен. Баасы? 67. 67 сурап атыптыр. Үч болсо бер. 07 деген таброзу бар экен, э? Бул сойгонго. Сойгонго, э? Согум. Согум экен. Номер айтасызбы? Э, мен көтөрбөйм да. Макул, Билесиң. болду. Рахмат, байке. Ушусунда да, ой, кармаңыз, кармаңыз. Семиз экен. Сүйрөйт. Бүгүн кандай базар, байке? Кудайга шүгүр, жакшы. Жакшы, э? Болду. Ана, тууганда, алдыны карап кеттик. О, ассаламу алейкум. Канча сурап атасыз могуга? Хозяини жок эле. А, ээси жокпу? А, болду. Ээси жок экен. Жакшы экен бул. Ана алдыны карап кеттик, туугандар. Көрө берели. Могу кулундуу бээлер кимдики экен? Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Канчадан сурап атасыз? 130дан. Булар канчанчы кулундар эми? Экинчи, үчүнчү. Экинчи, үчүнчү, э? Каяктан келген булар? Кыргызстандык эле, э? Мынакей. Булар айгырда жүргөн, саалганбы же кандай? Саалган эмес. А, биринчи жолу ноктого түшүп атыптыр, туугандар. Номер айтасызбы? Айтыңыз. 109. 709 48 00 88. 00 88. Мына кулундуу бээлер боюнча маалымат алсаңыздар болот. Бул жерде баардыгы кулундуу экен, байке. Алтоо тең кулундуу бээлер экен. Кулундар чоң чоң болот. Канча сурап атасыз? 130 деп атат. 130 деп атат. 1 жаш. Телефон номерди айтыңыз. 772. 772. 77. 77. 78. 78. 83. 83. Экинчиси экен, туугандар. Баасы бирдей элеби? Баасы булку 150. Бул 150бү? 150. 150 экен, мына. Бунун ат этеги жакшы. Аты жакшы дейт, туугандар. Чалып маалымат ала бересиздер. Мына кара кашкалар экен да. Бирок могу жакшы экен. Могу деле жакшы экен эми. Биринен өтүп бири жакшы экен да, кыскасы. Мына. Туугандар, көрүңүздөр. Чалып байланышып алсаңыздар болот. 170 бар. Атасынын 1.70 дейт бою. Доставкалар болобу? Доставкалар болобу? Доставкалар болот. Болот экен. Жакшы, рахмат. Мына. 150, 130. 150, 130 миң. Мына. Достор, көрүңүздөр. Туугандар, Польша аралаш экен ушул тайчы. Канында аралаш дейт, э? Польша аралаш. Жаштары кандай? Польшанын эмеси. Жаштары. Бияка туулган экен да. 1 жаш болуп калды да, 1 жаш дей берели. 1 жаш. 1 жаштан өтүп атат да, эми май келип болду. Болду, ушундай болгон тайлар. Могу деле жакшы экен. Мына. 130 деди. Чалып алсаңыздар болот, туугандар. Эгер базарда сатылбай калса, чалып алсаңыздар болот. Местный тай экен бул жерде. Канча бул эркек тай? 80 миң экен, мына. Аксакалдын тайы 80. Бир эле башпы? Бир эле баш дейт. Мына 80 миң дейт бул. Мына. Номер айтасызбы сиз? А, ушул номерде болот экен, мына. Үч тай экен да, кыскасы. Ушул жерде да тай бар экен, туугандар, көрүңүздөр, мына. Жакшы тай бар экен. Жашы кандай? 1 жаш болду. 1 жаш болду. 10 24 жыл 07. Мына тавролору. Ден соолугу жакшы, э? Жакшы. Баасы Россиядан келди. Россиядан келди. Машалла, мына. Российский тай экен да бул. Баасы канча болуп атат? 300 кеми бар. А, 300 кеми бар, э? Номериңи айтасыңбы? 0505. 0505 менен 376. 376. 754. 754. Мына ушул номерлерге байланышсаңыздар болот. Кайсыл адресте болосуң? Кара Балта, Вознесенск. Кара Балта. Чала бересиздер. Андан кийин бул кашка тай бар экен го, мына. Ассалам алейкум, тууган. Иштериң жакшыбы? Жашы кандай мунун? 1 жаш. 1 жаш. Эркек, э? Эркек, 1 жаш, мынакей. Буту колу узун экен, жоон экен. Түзөп коюптур. Баасы канча болуп атат? 140 миң сом, э? 140 миң сурап атат, мына. Камыш кулак экен да, мына көрдүңүздөрбү? Ат кылам деген бир туугандар болсо, байланышып көрүңүздөр. Номериңизди айтыңыз. 708. 708. 80 52 53. 80 52 53, э? Ушул номерлерге байлансаңыздар болот. Базар канча кылды соода? Жаңы эле келдим. Соодаң берсин, э? Туугандар, мына ушул жерде жылкы турат, кулундуу бээлери бар экен. Чоң чоң. Мына көк бээ, кара кулуну менен эркеги окшойт. Бул ургачы тору бээ экен. Азыр маалымат алып көрөлү ээсинен. Байке, ассаламу алейкум. Бул чоң чоң бээлер каяктын бээлери? Ысык Атаныкыбы? Машалла, Ысык Атанын бээлери бийик бийик болот өзү. Негизи аттары да жакшы болот, э? Бул канчанчыны тууду? Үчүнчү кулуну. Үчүнчү кулуну. Мына желиндерин көрүңүздөр. Үрүптөрүн көрүңүздөр. Бул саалып жүрөбү? Салып жүргөн. Саалып үйдө жүргөн. Үйдө жүргөн. Канча сурап атасыз торого? 350 атам. 350 миң деп атты. 450 атам. Тигин 350. А, тиги көк 350, бул 450 экен. Ургач экен, э? Тору. Тигиники эркек. Тигиники эркек экен, кара. Мына. Бул канчанчы кулуну, мына бие? Ал да үчүнчү. Үчүнчү кулун, э? Бул 350бү? Баасы 350. Номер айтасызбы? 0703. 0703. 20 03 20. 20 03 20. Ушул номерлерге байланышсаңыздар, мына алам деген бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Могу тору бие өтө бийик бие экен. Данчак бейм. Бул, э? Данчак бие экен. Орлов. Калган маалыматты ээсинен аласыздар, чалып байланышып.